Кийин сүйүнөм. Касымалиева маанайсыз Бороновдун ал жайын сурады. Бүгүн парламенттик коалиция Боронов башында турган өкмөттүн жаңы курамын карап бир добуштан колдоду. Кубатбек Айылчиевич, залга маанайыңызсыз абдан ойлонуп кирдиңиз да. Негизи кандай сезим болуп жатат сизде? Сүйүнгөн жоксузбу же сүйүндүңүзбү? Премьер-министрлик өлкөдөгү эң чоң кызматтардын бири деп кайрылды Касымалиева. Ага жооп катары Боронов бул кызмат тууралуу сунуш кечинде гана түшкөнүн, андыктан чоң жоопкерчиликти сезип турганын билдирди. Чынын айтайын, мен кечинде уктум. Сүйүнгөнгө убакыт болгон жок. Бир нерсени сезип турам. Алдыбызда өтө чоң жоопкерчиликтүү иштер турат. Чоң маселелер бар. Ошолордун үстүнөн иштешибиз керек. Жоопкерчилик сезим бар. Сүйүнө элекмин. Эми эртең бекитсеңиздер, анан сүйүнөт болушубуз керек. Рахмат деген пикирин айтты Боронов. Белгилей кетсек, кечээ 15-июнда өкмөт башчы Мухамбеткалый Абылгазиев радио жыштыктар чуусунан улам кызматтан кетүү боюнча арызын жазган. Сабиров, өкмөттө мыйзам аткарылбай тууганчылык, куда сөөктүк иштеп жатат. Депутат Максат Сабиров премьер-министрликке талапкер Кубатбек Бороновдун азыркы өкмөттүн курамы менен иштей аласызбы, тоскоолдук болбойбу деп сурады. Ага Боронов ар бири менен иштешкенге даяр экенин айтып, өкмөт мүчөлөрү дагы аракет кылышы керектигин билдирди. Андан соң депутат кыска мөөнөттө дагы көп нерсени өзгөртсө болоорун белгилеп, кесипкөй адистерди тартууну суранды. Бизде эң жакшы мыйзамдар бар экен, бирок жалаң тууганчылык, куда сөөк, жек жаат болуп, бир да мыйзам аткарылбайт. Иш билги адистер өкмөткө келмейинче өлкө өнүкпөйт. Өкмөттө отурган адистердин жазганын көрүп уялчу болдум. Комитетке келгенде жооп бермек турсун сүйлөй албай жатат, деди Сабиров. Ошондой эле ал ар бир вице-премьер өз тармагы боюнча таап келген адистерди колдоп беришин сунуштады. Белгилей кетсек, учурда парламенттин көпчүлүк коалициясы Кубатбек Боронов баштаган өкмөттүн курамын карады. Мен атамды кечирдим. Апам экөөбүз атамды күтүп жатабыз. Күйөөсү мойнуна дөңгөлөк асып, аялын сабаган окуя. Үй бүлөнүн жалгыз уулу окуя тууралуу үн катты. Үй бүлөлүк зомбулукка байланыштуу кезектеги коомчулуктун кыжырын кайнаткан окуя ушул жылдын 8-июнунда Сузак районунун Беговат айылында катталды. Анда күйөөсү аялынын колун байлап, мойнуна таш салынган дөңгөлөктү асып, үстүнөн чакалап суу куюп, жагына чаап жазалаган окуя орун алган. Супер KG порталы үй бүлөнүн жалгыз уулу менен байланышты. Уулунун айтымында атасы апасына буга чейин кол көтөргөн эмес жана ал атасын кечиргенин айтып, буларга токтолду. Урматтуу кыргыз элим, болуп өткөн окуяга кабатырланып өз оюңуздарды билдирип жатканыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Бул иш кукусунан болуп кетиптир. Буга чейин атам эч убакта апама катуу сүйлөгөн эмес. Азыркы учурда социалдык тармакта биз жөнүндө болуп жаткан сөздөрдүн баары жалган. Азыр апамдын абалы жакшы, эч кандай коркунуч жок. Экөөбүз чогуу өз үйүбүздө күн кечирип жатабыз. Окуя болгондон кийин атам менен телефон аркылуу бир жолу эле сүйлөштүм. Ал менден ыйлап кечирим сурады. Мен атамды кечирдим. Апам атама жолугуп келди, жана ага карата эч кандай доо арызы жок. Атам кылган ишине абдан өкүнүп жатат. Биз карапайым эле адамдарбыз, жана үй бүлөдө 3 эле кишибиз. Мен үйдө жалгыз уулмун. Мен үй бүлөмдүн сакталып калышын каалайм. Апам экөөбүз атамды күтүп жатабыз. Жалпы кыргыз элинен атамдын, апамдын жана жеке өзүмдүн атыма кечирим сурайм, деди үй бүлөнүн жалгыз уулу. Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын маалыматына ылайык, таш салынган дөңгөлөктөгү аялды мойнуна артып алып, жаза берген адам 11-июнь күнү кармалып, кийинчерээк 15 суткага камакка алынган. Бул окуя үй бүлөдөгү зомбулук менен катталып, тиешелүү материалдар топтолгон соң уруп согуп кыйноо болуп өзгөртүлгөн. 15-июнда жабырлануучу күйөөсүн кечиргендигин билдирип, тосмо арыз жазып, аял жолдошун бошотууну өтүнгөнү маалым болгон. Депутат Момбеков Абылгазиев тууралуу: биз мактаган кыз тойдо кооздоп койгон жокпу? Бүгүн 16-июнда Жогорку кеңештин көпчүлүк коалициясынын жыйыны өттү. Анда депутат Рыскелдин Момбеков Мухамбеткалый Абылгазиевдин отставкага кеткени боюнча көпчүлүк коалициянын төрагасы Иса Өмүркуловдун пикирин сурады. Сиз өз сөзүңүздө экс-премьер-министр болуп калган Мухамбеткалый Абылгазиев арызын колдойм, бирок ушундай оор учурда кетип калганын туура эмес деп ойлойм деп айттыңыз. Деги эле биз кет дегенде көгөрүп кетпей коюп, эми кетпе дегенде кетип калган адамдын мындай кадамы саясий жоопкерчиликке жатабы? Биз мактаган кыз тойдо кооздоп койгон жокпу деп сурады депутат. Иса Өмүркулов ал отставкага кеткенин колдойм деп айткан жокмун, туура болду деп айттым. Артынан сөз ээрчип калгандан кийин отставкага кеткени туура, деди.
Депутат Момбеков карызга салынган жолдордун сапатын сынга алды. Жогорку кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин 16-июндагы жыйынында депутат Рыскелди Момбеков сырттан карызга алынган жолдордун сапатын сынга алды. Эл өкүлү бул тууралуу Ысык көл айланма жолун курууга сабут өнүктүрүү фондунан алынып жаткан насыя тууралуу сөз сүйлөп жатып билдирди. Насыяны дал бастап келген силер төлөбөйсүңөр. Финансы министрлиги төлөбөйт, карапайым эл төлөйт. Бишкек Кара-Балта жолун баштабай жатып кайра оңдоп жатат. Талас-Тараз суу-самыр жолу 2 жылдан ашып кетти, кабыл албай жатасыңар. Балыкчы Корумду жолунун мөөнөтү өтүп кетти, алиге чейин кабыл алына элек. Насыя алып жатабыз, жол салып жатабыз, камалганыңар камалып жатат. Кече 12 кишиңер камалды. Кыргыз темир жолу ишканасынан 4-өө камалды. Транспорт министрлигинин орун басары камалды. Кыргызстан 4 миллиард доллар карыз алса, ошонун тең жарымы жолго кетти. Анан бул жолдун наркы беркисинен кымбат болуп жатпайбы, деди Рыскелди Момбеков. Ысык көл айланма жолунун 80 чакырым жолун оңдоо үчүн насыялык макулдашууга 2019-жылдын 16 декабрында Сауд Арабиясы королдугунун Эр-Рияд шаарында кыргыз өкмөтү менен сабут өнүктүрүү фондунун ортосунда кол коюлган. Долбоордун наркы 128 миллион доллар. Транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитети 16-июнда бул боюнча макулдашууну ратификациялоо маселесин карады. Айжан Газиева, ырчы: Муканата, сиз өлкө үчүн көп нерсе жасадыңыз. Бул тууралуу ырчы өзүнүн социалдык баракчасына жарыялады. Муканатама элге, мамлекетке татыктуу жана мыкты иштеп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирип койгум келет. Биринчи жолу эл алдында ата деп айтып жатам. Мен анык билем, мамлекет үчүн ал боло турган жана болбой турган көп нерселерди жасады. Чынчылдык жана адамгерчилик менен иштеди. Ал тажрыйбалуу саясатчы жана билимдүү, сабаттуу дипломат. Мен ага чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Мен дайыма сиз тарапта болом. Анткени 2 жыл бою мамлекеттин жүгүн көтөрүп иштөө аябай оор болду. Айымдар жана мырзалар, биз көп нерсени билбейбиз жана көргөн жокпуз. Ар бирибиздин өлкө үчүн колдообуз бар. Анан ар биринин өзүнүн чындыгы бар, деп жазат ал. Эскерте кетсек, Айжан Газиева Мухамбеткалый Абылгазиевдин уулу агасынын кызы. Коронавирустагы 100 адамда аныкталды. Анын жарымынын көбү Бишкекте катталды. Республикалык штабтан 16-июнга карата коронавирустагы 100 адамдан табылганын маалымдашты. Алардын 14-ü мед кызматкер. Жаңы катталган учурларынын жарымынан көбү Бишкек шаарында катталды. Бишкек шаарында 57, Чүй областында жана Ош шаарында 11ден бейтаптар COVID-19 аныкталды. Ошондой эле Нарын областында 9, Ош областында 6, Талас областында 3, Ысык көл областында 2 жана Жалал-Абад областында 1 адам илдетке чалдыкты. Жаңы катталган учурлардын 9-у чет өлкөлөрдөн келген жарандардан табылган, дагы 53 учур обсервацияда жаткан бейтаптардан аныкталган. Ал эми 38 жаңы учурдун булагы белгисиз болууда. Ушуну менен коронавирусту жуктуруп алган жарандардын саны 2472-ге жетти. Анын 474-ü мед кызматкер. Өпкө элдетинен жалпысынан 1847 адам айыгып, 28 бейтап каза болду. Коронавируска чалдыккандар Бишкекте эң көп, Борбор калада 783 адамдан COVID-19 аныкталды. Нарын облусу боюнча бул көрсөткүч боюнча 2-чи орунда келе жатат, 416 учур. Ош шаарында 280, Ош областында 261, Чүй областында 266, Жалал-Абад областында 186, Баткен областында 36, Ысык көл областында 33 жана Талас областында 11 адам илдетке чалдыкты. Мындан тышкары чет өлкөлөрдөн келген кыргызстандыктардын арасында 240 адамда коронавирус аныкталды. Алар Бишкек, Ош жана Чүй областындагы ооруканаларга жайгаштырылган. Учурда ооруканаларда 597 адам дарыланып жатат. Алардын ичинде 32 бейтап оор абалда, 6 жаран оорукананын жандандыруу бөлүмүндө. Кыргызстан боюнча обсервацияга 1671 адам алынды. Коронавируска чалдыккандар менен карым-катнашта болгондордун саны 10446-ны түздү. Акыркы сутка ичинде 3624 изилдөө жүргүзүлдү. Ички иштер министрлиги Сузакта башкы дарыгер COVID-19 делген акчаны медиктерге берип койгон. Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл жана оорулардын алдын алуу борборунун башкы дарыгери менен башкы бухгалтеры кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланганы аныкталды. Бул туурасында Ички иштер министрлиги билдирди. ИИМдин 4-чү башкармалыгынын криминалдык милиция кызматы 47 жаштагы ОС аттуу башкы дарыгер жана 46 жаштагы МК аттуу башкы бухгалтер
COVID-19 алдын алуу жана кесепеттерин жоюуга деп бюджеттен бөлүнгөн 300 000 сомду максатсыз пайдаланган фактыны тапканы айтылат. Кызматынан кыянаттык менен пайдаланып, каражатты өз мекемесинин кызматкерлерине кошумча маяна катары таратып берген. Өкмөттүн резервдик фондун каражаттарын колдонуу жол-жобосу боюнча токтомуна ылайык бул акчаны маяна катары колдонууга тыюу салынат деп айтылат маалыматта. Аталган факты Жалал Абад областык милициясынын тергөө кызматы тарабынан кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине 320 берене менен катталды. Сотко чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат.